Жогорку Кеңештин депутаты Өмүрбек Бакиров мандатынан ажыратылды. ЮНЕСКО Кыргызстандын мөңгүлөрүн сактоого даяр. АКШ-дан почта аркылуу баңгизат жеткирип келген трансулуттук банки топтун ишине бөгөт коюлду. Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кыргыз Республикасынын улуттук валютасы сом өлкө эгемендүүлүк алгандан кийин 1993 жылы 10 майда жүгүртүүгө чыгарылган. Мына бүгүн улуттук валютага 30 жыл толуп, Токтогул сатылган апатындагы улуттук филармонияда президент Садыр Жапаровдун катышуусунда 30 жылдык мааракеге арналган салтанаттуу иш-чара өтүдү. Бүгүнкү күндө Кыргызстан сомо постсоветтик мейкиндиктеги эң туруктуу валюталардын бири болуп саналат жана экономикадагы мезгил-мезгили менен болуп жаткан соккуларга жана дүйнөдөгү кризистик көрүнүштөргө карабастан жогорку ишенимге асып туруктуулугу менен элдин үмүтүн актап келет. Жылдын май айы Кыргыз Республикасы үчүн тарыхый мааниси зор айлардын бири. Анткени 1993 жылдын май айында Кыргыз Республикасынын конституциясы кабыл алынып, андан көп өтпөй эле Кыргыз Республикасынын улуттук валютасы жүгүртүүгө киргизилген. Конституциянын кабыл алынышы мамлекетибиздин укуктук негиздерин бекемдеп, Эгемендүү Кыргыз мамлекетин куруунун укуктук, саясий жана социалдык экономикалык өбөлгүлөрүн аныктаса, өз валютабызды жүгүртүүгө киргизүү эң маанилүү экономикалык реформаларга мүмкүнчүлүк ачкан. Мына ошондуктан өлкөбүз үчүн маанилүү окуялардын бири Кыргыз Республикасынын улуттук валютасынын колдонууга киргизилиши 30 жылдык мааракеси менен баарыңыздарды чын жүрөктөн куттуктайм. Экономисты ардактаа ой кырылсын. Бөкөтаев Кованышбек Кеңешевичке Кыргыз Республикасынын улуттук банкынын төрагасы. Бүгүн бул республикасы жетекчилери президент баш болуп şu filarmoniyada çoğun jiyin ötkürüp atkan bul abdan jakşı nerse. Men aytıp koyayın bul okuya 93 yılı 13 oktyabrda bolgonda 13 mayda keçiresiŋer. Mına tuura 30 yıl 30 gün bolup atat bugün. Men oşonda ökmөттүн başçısı элем. Biz oşo 92 yıl toluğu menen oşo ulutuk valutanı kirgizebiz deb hareket kılıp çurkap jürdük. Sebebi biz СССР тарагандан кийин СССР тарап кетти. Бардык мамлекеттер менен чарбалык экономикалык байланыштар үзүлдү, бирок улуттук валюта рубль болуп мурунку СССРга кала берди. Чопон Ишбердиева Доскада банктын башкармалыгынын төрагасы болом. Бүгүнкү алган сыйлыгым мен аябай кубанычтамын. Мен бул сыйлыкты берген ушуну берип менин эмгегимди баалаган Кыргыз Республикасынын президентине, улуттук банктын төрагасына, биз чогуу иштеген, мени менен чогуу болгон кесиптештериме жана кыргыз элиме чоң ыраазычылыгымды билдирем. Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармониясында кыргыз сомунун 30 жылдык мааракесине арналган иш-чара чакан концерттик программа менен коштолуп, манас айтылып, аспаптардын коштоосунда ырлар жаңырды. Бүгүн 9 июнда ЮНЕСКОнун башкы директору Одри Азули Кыргызстанга жасаган расмий сапарынын алкагында Ала Арча капчыгайындагы Адыгени жана Галубин мөңгүлөрүнүн үстүнөн учуп өттү.
Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, Одри Азулия баштаган делегациянын мүчөлөрү министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов менен бирге климаттын өзгөрүшүнө байланыштуу орун алган көйгөйлөрдөн улам жабыркап жаткан мөңгүлөрдүн учурдагы абалы менен таанышты. Кыргызстандын мөңгүлөрүнө баруу президент Садыр Жапаров тарабынан сунушталган. ЮНЕСКОнун башкы директору Одри Азулия өзү жетектеген уюм Кыргызстандын мөңгүлөрдү сактоо боюнча аракеттерин колдоого даяр экенин билдирди. Бүгүн Улуттук тарых музейинде ЮНЕСКОнун башкы директору Одри Азулия катышкан салтанаттуу иш-чара болуп өттү. Анда ал кыргыздардын маданий турмушу менен таанышты. Иш-чара материалдык эмес, маданий мурастарды коргоо жөнүндө эл аралык конвенциянын кабыл алынышынын 20 жылдыгына карата өттү. Мен үчүн бул сапар чоң кубаныч болду. Менде бул жакка келерден мурун эки максат бар болчу. Биринчи, тоолорду сактап калуу боюнча ЮНЕСКО менен Кыргызстандын ортосундагы илимий кызматташтыкты орнотуу. Экинчиси, музейди көрүп, андагы баалуулуктар менен таанышуу жана дагы сөз болгон сертификаттарды тапшыруу. 30 жылдын аралыгында албетте тарыхый жайлар ЮНЕСКОнун тизмесине кирди. Өзүңүздөр күбө болгондой дагы киргизип жатабыз. Акыркы карала турган элечек боюнча дагы биз декабрда Ботсванада жолугабыз. Ошол жакта ЮНЕСКОнун тизмесине киргизебиз. ЮНЕСКОнун материал алдык эмес мурастарынын тизмесине бул баалуулуктардын киришинин негизги максаты өткөн ата-бабаларыбыздан калган тарыхты, баалуулуктарды кийинки муунга өткөрүп берүү. Иш-чарада Одри Азулия ЮНЕСКОнун тизмесине кирген материалдык эмес маданий мурастарга расмий сертификаттарды тапшырды. Ага Көк Боруу салтанаттуу ат оюну, Ак Калпак жасоо жана дүйнөлүк көчмөндөрү оюндары кирди. Бул сертификатты алыш биз үчүн аябай чоң сыймык. Биз сыймыктан толкундануу менен кабыл алдык. Мындан ары мен ойлойм, Көк Боруубуздун дүйнөлүк деңгээлге чыгышы, эл аралык деңгээлге чыгышына чоң түрткү жана жардам тиет. Биздин Көк Боруучулорду мактай берсе сөз жетпейт. Биздин шамдагайлыгы менен, тоо жүрөктүгү менен жанагы жакшы сөз бар. Кыргыз атка минсе арстан сымал деген сөзгө татыктуу биздин жигиттерибиз бар. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги тарыхый мурастарды сактоо боюнча атайын иш алып барат. Алар ЮНЕСКОго материалдык эмес мурастарды киргизүү боюнча аракеттерди 20 жылдан бери көрүп келет. Анын жыйынтыгында бир катар тарыхый мурастарыбыз ЮНЕСКОнун тизмесине кирген. Одри Азулия айымдын келиши бул биздин мамлекетке бул чоң көңүл бөлүү деп эсептесек болот. Анткени жылына биз атайын заявка берип, өзүбүздүн баалуулуктарды, дүйнөлүк адамзаттын баалуулугу катары сактап калыш үчүн көптөгөн аракеттерди кылабыз. Мына бүгүнкү алган анан көчөгүнү биздин мамлекет башчыбыз президентке тапшырылган сертификаттар бул биздин мамлекеттин атынан өткөн мурастарыбыз да. Белгилей кетсек, ЮНЕСКО бул Бириккен Улуттар Уюмунун билим берүү, илим жана маданият программалары боюнча эл аралык кызматташтык аркылуу тынчтык орнотуп, коомдук адилеттик, адам укуктары жана эл аралык коопсуздукту колдоо үчүн жооп берген эл аралык уюм. Бишкек шаардык административдик соту Жогорку Кеңештин депутаты Өмүрбек Бакировду мандатынан ажыратты. Бул тууралуу шаардык соттун маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык, номер 4-чү Көк Жар 1 мандаттуу округунда шайлоонун жыйынтыгы тууралуу Боршайкомдун чечими жокко чыгарылган. Мунун натыйжасында шайлоо өткөн жок деп табылып, Бакиров депутаттык мандатынан ажыратылат. Эл өкүлү бул чечимге макул болбосо 30 күндүн ичинде Жогорку сотко кайрылууга укуктуу. Эскерте кетсек, парламенттик шайлоо 2021 жылдын 28 ноябрында өтүп, Көк Жар округунан Бакиров утуп чыккан.
Абубакир Изибаев атындагы мамлекеттик цирктин директору Фархат Бекмамбетов кызматтан кетти. Бул маалыматты ал өзү ырастады. Мамлекеттик циркке Фархат Бекмамбетов 2019 жылдын январь айында жетекчи болуп дайындалган. Цирк 1962 жылы түзүлгөн. Учурда бул мекемеде 130 кызматкер иштейт. Анын 40 жакыны чыгармачыл жамаат өкүлдөрү. Кыргызстандык жарандар эми Орусия өлкөсүнө учуп жатканда өзүн кара тизмеде бар же жок экенин текшере алат. Мындай мүмкүнчүлүк бүгүнкү күндөн тарта аэропортторго орнотулган маалыматтык күркөлөр аркылуу пайда болду. Эми алар аркылуу кыргызстандыктар бир катар пайдалуу маалыматтарды алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болду. Ыңгайлуу экен, анткени баягы миграциондук центрге барып, бару болбостон, чөбүңүздү соттон текшерип алсак болот экен. Оңой экен жолдору. Функцияларым кайсыл мамлекетке жумушка издесең бардык маалыматы бар экен. Өлкө боюнча 9 маалыматтык күркө орнотулду. Алардын экөө Манас эл аралык аэропортуна жана бирөө темир жолго коюлду. Ал эми калгандары Ош, Жалабат жана Баткен облустарындагы аэропортторго орнотулган. Бул маалыматтык күркөлөрдү аэропортторго орнотуу демилгеси 1 жыл мурда көтөрүлгөн. Ушу эки киоск аркалуу сайтка кирүү болот. Биякта мурки борбордун сайтында кандай маалымат бар, ушул жерге толук кандуу ушул жерге көрсөтө бар. Мисалы биздин жарандар чыгып атып, бир аз убакыты бош болот, эмне кыларын билбейт, ошондон бияка келип баарын ачса, кайсы өлкөгө чыгуу боюнча укуктары кандай, кирүү чыгуу боюнча, анан кийин барып анан кийин кайсы жерде мисалы дагы кошумча бош жумуш орундар бар, бүт баардык маалыматтар бар да биякта. Миллиондогон кыргыз жарандары Орусияда мигрант болуп эмгектенет. Ал жактан кыргызстандыктар кайсы бир мыйзам бузуулардын айынан кара тизмеге түшүп калышат. Анын айынан көбү Орусияга кайра канча бир топ жылга кирүү мүмкүнчүлүгүнөн ажырайт. Эми негизи бул менин оюмча эми биз мигранттар укуктук жардам берүү боюнча 20 жылдан бери иштейт биздин бейөкмөт уюмубуз. Негизги алардын муктаждыгы бул кара тизмге. Ушул көбүнчө кара тизме баягы билет алып алып анан Москвага чейин башка жерге барып ал жактан кайра киргизбей туруп кайтарганда жана чыгымы көбүрөөк болуп калат. Мисалы могул жактан деле кетип атып текшерип алса, өзүн кокус могул жактан кара тизмеден чыкса барбай койгон эле деп жакшы да, себеби ал жактан киргизбейт. Белгилей кетсек, 2022 жылы Орусия өлкөсүнө кирүүгө чектөө коюлган 35 000 жаран болсо, 2023 жылы 44 000ге көбөйгөн. Айчолпон Мукашева, 7-чи канал. Жалал-Абад шаарынын негизги көчөсү аталган Ленин көчөсүнө асфальт басуу жумуштарына даярдыктар көрүлүүдө. Учурда көчөнүн эки тарабына темир бетон арык куурлары жаткырылууда. Жолдун узундугу 3,5 чакырымды түзөт. Каржылоо Жалал-Абад шаарын өнүктүрүүгө бөлүнгөн 2 миллиард сомдон каралган. Люктарды көтөрүү жумуштары башталды. Жолдун ширинасынын ось деп коет. Оштарын алып уже даяр алат жактары. И азыр ошо 14 жерге футлар бергенбиз, 4-төн турба. Ошол турбалар боюнча жумуш жүрүп атат. Сметалык баасы 146 миллиондун тегерегинде болгон, 145 миллиондун тегерегинде жагалмай жоопкерчилиги чектелген коом утуп алган. Мөөнөтүнү 3 ай деп бергенбиз, октябрдын акырына бүтүрөбүз деп. Аталган көчөдө алдыда унааларга жана жөө адамдар үчүн ыңгайлуу шарттар жаралат. Ал үчүн көчөнүн көркүн бузган жана жарандарга шамалдарда кооптуулук жараткан 39 жардама калканы алынып, дээрлик тазаланды. Мындай иштер калаадагы бардык негизги жолдордо жүрүүдө. Ленин көчөсүндө жарнама калкандарын алуу жумуштары боюнча бүгүнкү күндө жалпы 39 жарнама калканы Ленин көчөсүнөн алынган жарнама калкандары. Анын ичинен 19 П түйүндө жарнак калкан, 8 Т түйүндө жарнак калкан, 12 Г түйүндө жарнак калкан бүгүнкү күндө алынып тазалык муниципалдык мекемесинин короосуна жеткирилген. Азыр ошо 6 жарнак калкан бүгүнкү күндө алына элек, жакынкы күндөрдө алуу жумуштары аягына чыгарылат. Шаар ичиндеги жолдорго асфальт төшөлүп, тротуарлардын курулуп жатышына калаа тургундары ыраазы. Анткени өлкөдөгү 3-чү шаардын жолдору жергиликтүү жашоочулар менен келген коноктор үчүн ыңгайлуу болуусу шарт. Мурдадан каттап жүрөбүз, келип кетип жүрөбүз.
Burada tar bulat ilk maçta zor kabadatlı hazır. 3-4'te maçta batatıran kalıp yolda kenge etti. Meryem işte o dağıttı. İşte yok degende işte o dağıttı. Cılış var. Az yakışı olup kaldı. Bu kaçın cölle bir nesiler bol, az taza olup. Musurlar var, yok olup kaldı, taza olup kaldı. Men görgünden beri latoktor koyulu da taza olup kaldı. Belgilekesi Jalalabad şaharında быйыл şaardın infra tüzümün jakşırtuu bağıtında algılыктуу иштер жүрүүдө. Тагыраагы 2023 жылга 13 чакырым тротуарга жана 20 чакырым жолго асфальт төшөө пландалган. Мындан сырткары бир катар социалдык объектлердин курулушу да кызуу жүрүүдө. Атап айтканда быйыл 2 мектеп жана 3 оорукана курулуп жаткан убагы. Үбүсара Орозалиева, 7-чи канал, Jalalabad. Бишкек шаардык соту Комтор Gold компания ишканасынын мурдагы тышкы башкаруучусу Теңиз Бөлтүрүктүн үй камагындагы мөөнөтүн 10 июлга чейин узартты. Бул тууралуу аталган соттон кабарлашты. Башкы көзөмөлдөөчү орган анда келтирилген зыяндын 80%га жакыны, тактап айтканда 844 миллион 512 миң 858 сому Бөлтүрүк жана аны менен бирге кармалган айыпкерлерден өндүрүлүп, мамлекеттин казынасына кайтарылды, деп билдирген. Бөлтүрүк аны менен чогуу иштеген бир нече адам Комтордогу коррупцияга байланыштуу былтыр сентябрда кармалган. Аравандагы жер махинациясына байланыштуу дагы 2 адам кармалды. Бул тууралуу Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинен билдиришти. Маалыматка ылайык, УКМК тарабынан Араван районунун кызматтык жана жооптуу мамлекеттик мекемелерине карата кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактысы боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат. Бул иш боюнча 2023 жылдын 17 майында Тепе Коргон айыл өкмөтүнүн башчысы кармалып, мыйзамсыз түрдө жеке менчикке алынган жер тилкеси баасы 7 миллион 700 миң сомду түзөрү аныкталган. Аталган кылмыш ишинин алкагында 5 июнда Араван филиалынын кадастр мамлекеттик мекемесинин кызматкерлери кармалып, убактылуу кармоочу жайына камакка алынган. Учурда бул кылмышка чечеси бар башка кызмат адамдарын аныктоо боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. İçki İşler Ministerliğinin banki zattardı mıyzamsız jügürtüğü karşı gürüşü kızmatı, bacı kızmatı menen birgelikte akışıdan poçta arkılı, gaşış mayı dep atalgan banki zatın jetkirip kelgen turuktu kanaldı iştetücü trans uluttuk banki toptun işine bögöt koygunun kavarladı. Natıcada 11 may günü Bişkek şarında jönötülgün banki zattı alıp jatkan jaran karmalgana aytılat. Uçurdağı ıkça malımatlarga alayık, banki karajatları akışıdan azık tülük katarı gelip durgan. Jalpı salmağı 970 граммдык гашиш майынын 1 граммы 100 доллардан сатылат. Ушу тапта аталган кылмышка тиешеси бар башка адамдарды аныктоо аракеттери жүрүп жаткандыгы айтылды. 8-10 июнь күндөрү аралыгында Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз Улуттук Университетинде Алтай Истика Мектеби жана Алтай Мамлекеттик Университетинин Чоң Алтай Түркологиясы менен биргеликте орто кылымдардагы Евразиядагы саясий, социалдык, экономикалык жана этномаданий процесстер аттуу эл аралык илимий конференция болуп өттү. Конференцияга Кыргызстан, Россия, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан жана Туркиядан 60-тан ашуун окумуштуу катышат. Ошондой эле Евразиядагы түрк элдеринин тарыхындагы Улуу Жибек жолунун ролу тууралуу талкуулоо пландаштырылууда. Чоң Алтайдын түрк дүйнөсү эл аралык долбоорунун алкагында мындай масштабтуу конференция быйыл биринчи жолу уюштурулуп жатат. Бүгүн Кыргыз Улуттук Университетинин чоң жыйындар залында эл аралык чоң иш-чара өтүп жатат жана Алтай Мамлекеттик Университетинин делегациясы алдыңкы окумуштуулардан турат. Бул жаатта биз Алтай түркологиясынын Чоң Алтай илимий билим берүү борборунун өкүлчүлүгүн ачабыз. 2019 жылы биз бул долбоорду уюштурууга киришкенибизде биз албетте Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстандан биздин өнөктөш окумуштууларыбызды чогултук жана сүйлөштүк. Түрк элдери кантип жашашкан? 5 өлкөдөн келген окумуштуулар биригип Чоң Алтай деген долбоор ачалы деп чечтик жана биздин кесиптештерибиз бул идеяны колдоп беришти. Чоң Алтай деген долбоор, Алтай сиз айтканда, өзүңүз айткандай биздин улуттук аң сезимде өзгөчө мааниге ээ, биздин улуттук аң сезимди калыптандыруудагы идеттүүлүк деп коебуз го. Ошо идеттүүлүктүн биздин табырыбыздын символу. Биринчиден, экинчиден бүгүнкү симпозиумдун аты аталып тургандай Евразия мейкиндигиндеги орто кылымдардагы социалдык, экономикалык жана этностук процесстер. Бул өтө кызык тема, себеби биз ар бир улут
Kırgız bu, Kazak bu, Özbek bu, Mongol bu, başkası bu. Bugünkü özünün unutan sezimi izlediğinde, bugünkü özünün kim ekendiğin, kim diğin, yani identiteyi izlediğinde sözsüz göğemez bunda şu orta kılım var takılan. Al şu bu orta kılım kim ekende bana da tanazar albay koyunca bol boy. Sebebi al üstü orta kılımının balanştırıp ama bugünkü günü sabah kalçı nesilsizler, sabah kalçı köp okuyalar var. Biz uçularda izleyip çalışmamız gerekiyor.